Жалал Абад шаарында Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгына карата адабий кече өттү. Иш чарада «Куталчуу билим» чыгармасынын автору, ойчул акын жана мамлекеттик ишмер Жусуп Баласагындын түрк дүйнөсүнүн руханий маданиятын өнүктүрүүдөгү эмгектери даңазаланды. Саамалыкка катышкан шаардын вице мэри Руслан Алтымышев улуу инсандын кыргыз жана башка түрк элдеринин мамлекеттүүлүгүн калыптандыруудагы өзгөчө орду бар экендигин белгиледи. Жыйындын соңунда келген конокторго студенттер тарабынан даанышман инсандын чыгармаларынан үзүндүлөр тартууланды. Бизди жазгуучубуз, дүйнөгө таанылган Жусуп Баласагуни бабабыз баардыгыбыз, баардык элдерге, тур системадагы элдерге, айрыкча бизге үлгү боло турган бир бабабыз болот ал. Азыр бүгүнкүдөй иш чараларды көп көп өткөрүп, биздин ошол атактуу, белгилүү инсандарды дайым ошол инсандар жөнүндө иш чараларды өткөрүп турса, жакшы болмок.